Здравствуйте, уважаемые телезрители! Начинаются соревнования чемпионата Центральной Азии по карате до ВКФ. Индивидуальное кумите. Прямо сейчас на татами встречаются Дамир Биджанов из Тараза, Казахстан, и его соперник Махсат Джалилов, Крымская республика, Ош. Это первые участники среди кадетов 14 до 15 лет. Напомню, что чемпионат Центральной Азии пройдет с 17 по 18 декабря этого года в спортивном комплексе «Газпром». Вот сейчас в красном поясе Биджанов Дамир. Он заработал первое очко в этом поединке. Вы знаете, что карате является японским видом спорта, или точнее японским видом единоборств. Огромная предыстория у этого вида спорта. Карате уже входило в обязательную программу подготовки личного состава японской армии. И ценность этого единоборства подтвердила и русско-японская война. Боевое искусство вышло за пределы клановых семейных школ Окинавы и быстро завоевало всю Японию, чему во многом способствовала бурная деятельность Фуканоси, Вунакоси, который читал лекции в университетах. Ну и карате, как и у других видов спорта, есть, конечно, своя интересная история, свои основатели и так далее. Счет 2-0 в пользу Дамира Биджанова. Уже очень уверенно он ведет в счете. Да, и повыше он своим ростом своего соперника. Следующие участники появляются на татами: Эрхан Джаныбеков, Кыргызстан, и Нурсултан Халиев, Казахстан. В красном поясе это вот представитель Кыргызстана Эрхан Джаныбеков. Начинается эта встреча. Кстати, карате долгое время являлось одним из видов спорта кандидатов на включение в программу Олимпийских игр. Одним из препятствий на пути к статусу олимпийского вида спорта является высокий травматизм спортсменов. Кроме того, включение в олимпийскую программу мешало наличие огромного количества стилей, федераций карате, не стремящихся к какой-либо спортивной унификации, необходимой для становления олимпийского вида спорта. Смело идет вперед Эрхан Джаныбеков, стараясь попасть в соперника точным ударом. Я отмечу, что карате был признан в июне 1985 года МОК
Тогда у тэквондо даже не было международной федерации. Но тот же МОК отозвал свое признание Всемирной Федерации карате в июле 1992 года. Уверенно набирает баллы Нурсултан Калиев. Уже 2-0 в пользу казахстанского каратиста. Напомню, что в карате по правилам удары не наносятся в полную силу, а лишь обозначаются. Удары могут наноситься по голове, руками или ногами, или по корпусу выше пояса. Судьи оценивают тяжесть последствий удара. Если он будет нанесен реально, используемая система оценок от 1 до 3 баллов. Иппон, Нихон, Самбон. В олимпийской версии они звучат как Юко, Вазари и Иппон. Соревнования проводятся в нескольких весовых категориях. Напомню еще раз, что это обозначение ударов в полную силу не наносится. Ну вот пока 1-2. Ведет в счете Нурсултан Калиев. В синем поясе, в синих перчатках. Ну что ж, завершается эта встреча и победа Эрхана Джаныбекова. Так уже под конец этого боя он сумел заработать решающие очки, решающие баллы точнее. Я уже вам говорил о том, что используется система оценок от 1 до 3 баллов. Выходят на татами сейчас следующие соперники. Саймых Мухамбетов, Кыргызская республика, и Дамир Биджанов, Казахстан, город Тарас. Биджанов в красном поясе. В предыдущем поединке он выиграл у Махсата Джалилева. На второй татами готовятся кадеты до 63 килограмм. На первое татами приглашаются Расфайлу Исугуль Ага, Акимджанов Джалават Ау. Готовятся Сагналы Адрау Ага, Джурай Ош Ау. Вот первые баллы зарабатывает Саймых Мухамбетов Кыргызской республики. Должна быть дана оценка за его действия. Вот. По всей видимости.
Но только что ему дается 1 балл. Таким образом повел в счете наш соотечественник Саимбек Мукамбетов. Он в синем поясе. И его оппонент Набир Биджанов из Тараза, Казахстан. В карате, кстати, стиль возникает непрерывно. Поскольку каждый выдающийся мастер привносит что-то свое в искусство, что зачастую приводит к созданию нового стиля. Там уже имели место случаи, когда тот или иной мастер, пройдя одну из школ, уходил из организации и создавал свой стиль, на самом деле меняя лишь название. По этим и другим причинам различают более 200 различных стилей и школ карате. Наиболее известные, кроме 4 уже названных, приведены мною вот ранее в начале нашего репортажа: Ситорю, Годзюрю, основатель Вадорю и Сётакан, основатель Гитин Фунакоси. Об этом уже говорил в начале репортажа. Ну, постараемся не отвлекаться. Сейчас уже счет сравнялся в этом поединке. Похоже, получится у нас матч очень упорный. Ну и знаете, что в карате выделяют ученические степени. Это кью и мастерские степени даны. Обычное количество кью и данов равно 10, однако в различных стилях и школах их число может отличаться. Еще 1 балл зарабатывает Дамир Бижанов. На первой стороне приглашается Джурай Ош Ао. Готовится Мустафа Лу и Сукуль Ага, Карата Самурай Ао. 12 секунд до конца этого боя остается, поэтому надо успеть Мукамбетову Саимбеку. Нанести точные удары, но вот 1 балл все-таки он заработал. Уже под конец этого боя. Еще остается несколько секунд до конца. Ну а сейчас следующие участники выходят на татами. Айхан Ахунов, представляющий Кыргызскую республику, из города Бишкек. И его соперник из Тараза, Казахстана, Айбек Тухтубураев. Возможно, вот этот бой не пришел спортсмены вытащить, но пока не могут найти возможность. Те же самые кадеты, 14-15 лет, возраст участников, весовая категория до 63. Очень уверенно в счете ведет каратист в синем поясе. 3 балла уже в его пользу. Очки начисляются, если выполненный прием удовлетворяет следующим критериям: чистое исполнение, спортивно, энергично, с пониманием заншин, достаточно быстро и с правильной дистанцией, что тоже очень и очень важно. Ну и существует также 3 уровня начисления баллов: Санбон 3 очка, 2 очка Нихон и 1 очко Иппон.
Вот уже в пользу Айхана Акунову 5 баллов. Ну а сейчас на татами приглашаются следующие участники: Байстан Тухтуналиев, Кыргызская республика, Бишкек, и Эрдос Уалиханов, Казахстан, Тарас. Байстан Тухтуналиев в красном поясе и, соответственно, его соперник Эрдос Уалиханов в синем поясе, в синих перчатках. Начинается бой, и пока соперники не заработали баллы, я уже сказал о том, что существует 3 уровня начисления очков: санбон, нихон и иппон. Санбон — это удар ногой из позиции джодан. Первый балл зарабатывает сейчас Уалиханов Эрдос. Также за санбон присуждается в тех случаях, когда совершается бросок соперника на мат или подсечка, приведшая к падению соперника, и последующее обозначение приема. Ну а нихон присваивается за удары ногой из позиции чудан, уход от атаки соперника и обозначение удара в незащищенную спину соперника, комбинация приемов руками. Каждый элемент, который выполнен, должен быть чисто, и вывод соперника из равновесия с последующим обозначением приема. Успешное обозначение удара в момент атаки соперника. По баллу оба зарабатывают сейчас. Одно очко, напомню, иппон. 2 очка нихон. И 3 очка начисляется это называется санбон. Кажется, повреждение получил Эрдос Уалиханов. Похромал немного, но быстро восстанавливается к продолжению этого боя. Вот точный удар ногой в голову. Напомню, что в карате не бьют соперника в полную силу, делается обозначение ударов. 24 секунды остается до конца этого боя. Если рефери сначала не определяют, можно ли присвоить нихон, в таких случаях они рассматривают возможность присвоения иппона.
Уверенные 5 баллов зарабатывает Эрдос Уалиханов и выигрывает у соперника Баястана Тухтуналиева в этом поединке. Еще одни участники появляются на татами. Нурсултан Гафуров, представляющий город Тарас, Казахстан, и Рыспек Маматханов, Кыргызская республика, город Ош. Гафуров в красном поясе, в красных перчатках. Чуть повыше ростом своего соперника. Вот схватка начинается, точнее и бой. Пока изучают соперники друг друга. Промахивается Нурсултан Гафуров, размашисто начиная свою атаку. Ну, первый балл зарабатывает Нурсултан Гафуров. Но есть еще достаточно времени для того, чтобы отыграться и побить соперника по очкам у Рызбека Маматханова. 1 иппон за точное попадание в голову соперника. За прямой удар Нурсултан Гафурову дается. Вот еще 1 балл. Еще 2-0, уже 3-0 его в пользу. К сожалению, не оценивается ни 1 баллом предыдущая атака Рызбека Маматханова. Он очень старается. Есть еще время, ну буквально вот 32 секунды до конца этого боя остается. Надо успеть спасти этот бой Рызбеку. Еще 1 балл заработал только что Нурсултан Гафуров. Ну, вот, наконец-то, точные попадания в голову. Должна быть дана оценка за это действие Рызбеку Маматханову. Вот итоговые 5 баллов у Нурсултана Гафурова. Он побеждает в этом поединке. Следующие участники. Оба, кстати, из Казахстана. Бойцы Айбек Токтобураев, представляющий Тарас, Казахстан, и его соперник Исмаилов Ален,
тоже из одного того же города, Тараза, из Казахстана. Он в синем поясе. Ален Исмаилов прошел следующую стадию. В следующую стадию он попал практически без боя. Неявка его соперника Амана Тапаева, который позволил Алену Исмаилову практически без потерь оказаться здесь вот в этой стадии. И сейчас он поборется. Поборется со своим соотечественником Айбеком Туртубраевым, но вот пока ничейный результат в поединке. По 1 баллу оба заработали. На первой татами приглашаются Егоров Никацу Ата, Дастанулы Алматы Ао. Готовятся Оба практически одного роста. Очень длинными руками и ногами, что дает, конечно, преимущество более высокорослым бойцам. Да, сейчас счет растет в пользу Туртубраева. Он уже ведет 4-1 в бою против Алена Исмаилова. Вот старается опережать соперника, и порой ему это удается. Еще 1 балл. 5-1 уже в пользу Туртубраева. Вот надо успеть за оставшиеся секунды его сопернику. Ну вот, похоже, не успеет Ален Исмаилов. К сожалению, для него же. И вот заканчивается эта встреча со счетом 5-1 в пользу Туртубраева. Победа бойца в красном поясе. Проходит уже в следующую стадию. Айбек Туртубраев. Ну а сейчас на татами вызываются Нурсултан Гафуров и Эрдос Уалиханов. В красном поясе это Эрдос Уалиханов, который выиграл у Баястана Тухтуналиева из Бишкека в предыдущем бою. Ну а Нурсултан Гафуров одержал победу над Рызбеком Маматханом. Оба, кстати, вышли в следующую стадию с уверенным преимуществом над соперником, и каких-то серьезных проблем в предыдущем раунде не испытали, но вот сейчас будет очень упорная и почти равная, я думаю, схватка, потому что оба достойные оппоненты друг другу. Нурсултан Гафуров, напомню, в синем поясе. Ну, первый балл зарабатывает Эрдос Уалиханов. Иппон, так называемый, в карате. Кстати, эта система оценок существует и в дзюдо, но есть различия. Есть несколько других способов выявления победителя, в том числе Санбон Кумите и Шобу Иппон Кумите. В Санбоне бой до 3 очков. Поединок обычно длится до тех пор, когда один из бойцов не наберет 3 очка.
За удар ногой в голову присуждается 3 очка. За удар ногой в туловище 2. За прием кистями 1. За прием, проведенный после сбивания соперника с ног, присуждается 3 очка. И такой способ начисления и выявления победителя часто используется в турнирах, поскольку это лучше отвечает сути спортивного состязания. Шобу бой до 1 очка. Поединок длится до тех пор, пока один из каратистов не получит очко. Балл в Иппон Кумите начисляется за любой прием, который позволил бы убить соперника или сделать его инвалидом, если бы он был бы исполнен в полную силу, а не в полсилы, что дозволено правилами состязания. Вот 3 балла, видите, за очень успешное действие, за удар в голову соперника получает Гафуров Нурсултан. И бьет он еще и с разворота. Демек, урматтуу мекендештер, биз дал ушул Бишкек шаарындагы Арчебеш чаңгынышына жайгашкан Ден соолукту чыңдоо борборунан эфирибизди улантабыз. Чындыгында бүгүн эртең ушул Кыргызстанда өзгөчө майрам. Кадеттер, өспүрүмдөр жана чоңдор арасындагы карате ВКФ боюнча 6-чы борбордук Азия чемпионаты орун алып жаткан мезгили. Иран, Тажикстан, Казакстан, Өзбекстан, Түркменистан, Афганистан жана албетте биздин мекендештерибиздин кыргызстандык спортчулардын ортосундагы эң бир кызыктуу болгон эрөлдөргө назарыңыздарды буротөлү. Бул кадеттер, силер күбө болуп жаткан беттеш 14-15 жаштагы өспүрүм балдар. Кадеттер 63 килограммга чейинки спортчулардын ортосундагы беттешке күбө болуудабыз. Айхан Акунов, казакстандык спортчу, көк кур менен, ал эми кызыл кийимчен. Бул дагы казакстандык спортчу Ален Исмаилов. Жарым чейрек финал экендигин дагы сиздерге салып өтөлүм. Чындыгында карате до абдан бир негизинен карате бөлүктөр аябай көп экендигин дагы билесиздер. Бүгүн карате ВКФ боюнча өзгөчө беттештерге сиз менен биргеликте күбө болдуңуз. Ал ортодон 3-1 азырынча дал ушул Ака деп өзүнүн тили менен айтканда ушул кызыл кийимчен, кызыл мээлечен, кызыл курчан спортчуну айтып коет. Ал эми АО деп көк кийимчен спортчуну дагы айтарын сиздерге салып өтүшүбүз керек. Азырынча дал ушул Ака кийим менен же болбосо кызыл кур менен беттеш алып барып жаткан спортчу атаанашына эч кандай мүмкүнчүлүк бербестен 3-2 эсеби менен алдыда келе жаткан мезгили. Албетте каратеде дагы белгилүү убакыт мерчеми бар. 3 мүнөт татаминин үстүндө беттеш алып барышат. Ошондой эле нокаут, нокдаун абалдары дагы кайталар оруналарын дагы эсиңерге салып өтүшүбүз керек. Ал ортодо АО кийимчен спортчу бир аз жеңил жаракат алып калгандай. Дарыгердин көмөгү керек спортчуга. Албетте эми ден соолук каалайбыз. Ален Исмаилов дарыгердин көмөгүнө муктаж. Ошол эле учурда Айхан Акунов дагы өзүнүн өнөктөшүн кайрадан татамиге кайтуусун күтөт. Азырынча дал ушул Айхан Акунов атаанашына мүмкүнчүлүк бербестен өзүн жакшы деңгээлде көрсөтүүдө. Мына эми гана Ален Исмаилов беттеш улантууга кайтып келди. Жана мына эми эсеп сандары демек акыркы аракетинен улам дал ушул спортчуга ыйгарылган 3-3. Мына эми баарыңыздар байкап тургандай эле дагы да болсо кызыктуу эрөлгө силер менен биргеликте күбө болуп баштайбыз. Жакшы Айхандын
аракеттери. 4 бурчта 4 калыс бар экендигин айтып өтүшүбүз керек. Каптал калыстары. Ошол учурда ортодогу башкы калыстагы дагы ушул 4 тараптан кабыл алынган чечимдерди бир добуштан ортого жарыялап турат десем дагы туура болот. Андыктан эң акыркы 18 секунд убакыт калып барууда. Азырынча эки спортчу тең бирдей аракеттер көрсөтүп аткан мезгили жок. Демек, калыстар бир добуштан азыр кандай чечим чыгарып беришет. Дал ушундай Айханга дагы бир упай калды. 4-3. Жок, калыстар эч кандай бул жолу жана убакыт соңуна келип жетти. Биз чын жүрөктөн дал ушул ака кийимчен же болбосо Айхан Акуновду кийинки баскычка жолдомо алышы менен чын жүрөктөн куттуктап өтөбүз. Баракелде. Демек, 3-чү орун үчүн дал ушул салмактык чембирдиктеги беттеш уланат. Ака же болбосо кызыл кийимчен казакстандык Эрдос Уалиханов, ал эми көк кийим кур менен же болбосо АО кийим менен Рыскы Маматканов бири-бирине каршы кез келип жаткан мезгили. Кана эми келиңиздер дагы да болсо чогуу байкап турабыз. Кайсыл спортчу бул чембирдикте коло медалды колго киргизет болду экен. Байкап турганыңыздар да эле. Азырынча эки спортчу тең канчалык аракет жасабасын, эч кандай бир көзгө көрүнүктүү чабуул жасай элек. Башкалыс эки спортчунун тең пассивде болгондугу үчүн тапаймын ортосуна чакырылды. Эми гана озеки эскертүүчүн азыр көк же болбосо АО кийим менен Рыс Маматкановго көрсөткөндүгүн айтып өтөлү. Эки спортчуга тең экинен озеки эскертүү. Ал ортодо кийинки аракеттер кызыл же болбосо ака кийим менен бир 3 упай мынасага. Ушул жерден эми Рыс Маматканов бош келбеш керек, албетте. Антпесе атандашы 3 упай айырмачылык менен алдыга озуп чыгып алгандыгын дагы көрүп отурасыздар. Албетте салмагы тең болгону менен бой жагынан казакстандык спортчу бир аз узунураак. Биздин мекендешибизге эч кандай мүмкүнчүлүк берчүдөй элеси жок. Ал ортодо кезектеги укмуштуудай аракет жана кийинки упай 4-0 тилекке каршы мекендешибиз азырынча коло медал үчүн болчу таймашта атандаштына тарттырып келүүдө. Жана мына эми гана биздин спортчубузга Рыс Маматкановго 2 упай каралат. 4-2. Албетте убакыт бар, 20 секунддан көбүрөөк убакыт бар экендигин дагы айтып өтүшүбүз керек. Ал ортодо дагы бир эскертүү Рыс Маматкановго көрсөтүлдү. Жакшы аракет. Калыстын чечимин күтүп калмакчыбыз. Жок, болгон эскертүү менен чектелди бул аракеттер. Бул ыкмалар эч кандай айламал таап келбейт. 9 секунд убакыт бар. Эсеп сандары 4-2. Убакыт барган сайын аз калууда. Эскертүү кызыл ака кийимчен спортчуга анткени пассив. Эң акыркы 7 секундда калды. Мына эми гана бир упайды дал ушул казак спортчусуна калыстар кайрадан ыйгарып отурат. 5-2.
Уақыт соңына келіп жетті. Тілекке қарсы мекендешіміз Рыс Маматканов, қазақ спортшысы Эрдос Уәлихановтан 5-2 есебінде ұтылып, қола медалға ие бола албай қалған жайы бар. Ансыдағы қазақ бордашымызды шын жүректен құттықтаймыз. Демек, кейінгі 70 килограммдық чембердіктен жоғарғы салмақтағы спортшылар татами үстінде. АО кийимменен Амир Абдумаминов, АК кийимменен Темирлан Дастанов. Дагы бир жолу маалымат иретинде айтып өтөлү. АК бул кызыл, АО бул көк. Алгачкы аракеттер үчүн АО 1 ұпай. Дал ушул Темирлан Дастановго. Кийинки аракеттер дагы ойдогудай болгонун көрдүңүздөр. Bir жарым минут убакыт бар албетте. Бирок эки спортчу абдан бир курч мүнөздөгү аракеттерди жасап жаткандан көрүүдөсүздөр. Дал ушул Тамирлан Дастанов атаандашынын эч кандай мүмкүнчүлүк бербестен дагы да болсо өзүнүн курчтуудай аракеттерин баймага жасап жаткан мезгили. Алтын өл есеп санылары байқағыңыздарда эле. Кейинки аракеттер дагы да болсо. Эскертүү. АО кийимден чыккан спортчуга эми гана дал ушул кызыл кийимден спортчу өз аракеттерин жасады. Жок. Эч кандай айламалын азыр байкап турганыңыздардай эле жасай алган жок. Мына эми гана дал ушул эскертүү чыгарылды. Ал ортодо бул аракеттерге калыстар кандай баа беришет? Жок. Дагы бир эскертүү. Эскертүүлөр эки түргө бөлүнөрүн дагы айтып өтүшүбүз керек. Ушул упайлар жаатында алдыда келе жаткан АО кийимчен спортчу атаандашына мүмкүнчүлүк бербей жатат. Эскертүү жагынан дагы алдыда, упай жаратуу жагынан дагы спортчу алдыда келе жаткандыгын көрүүдөсүздөр. Эгер бул беттешти жеңип ала турган болсо, ошол кийинки жарым финалдык жарым финалга жолдомо ала алышат. Кайсы спортчу жеңсе дагы Антон эки спортчу тең абдан бир мыкты деңгээлде өздөрүн көрсөткөнгө аракет жасауда. Бул чембердикте 5 спортчу катталган. Дал ушул 70 килограммдык салмактан чембердикте. Ал ортодо дагы да болсо байкагыңыздардай эле Темирлан Дастанов эч кандай мүмкүнчүлүк бербестен өзүн абдан жакшы деңгээлде көрсөтүп келе жаткандыгын көрүүдөсүздөр. Жана дагы болсо байкай туралы абал кандай өнүгөт болду, жаман эмес. Убакыт соңуна келип жетти. Жалпы жонунан 7-0 эсебинде Тамирлан Дастанов жарым финалга жолдомо алды. Биз чын жүрөктөн бул спортчуну куттуктайбыз. Демек, кайрадан дал ушул 70 килограммдык чемберликтен оор салмактагы беттеш балбандардын беттеши уланат. Бул салмактык чемберликте болгону 3 спортчу бар болгонуна байланыштуу удама-уда кайрадан дал ушул Темирлан Дастанов атаандашы казакстандык Жантөре Жолдас менен татами үстүнө чыгып жаткандыгын дагы көрүүдөсүздөр. Жана эми
биринчи беттешинде Темирлан Дастанов ушул атандашы Аймин Абдумалминовдон утулуп калган жайы бар. Бишкектик спортчудан ал эми Темирлан Дастанов болсо Сыкөлдөн келип Кыргызстандын намысын коргоп жаткандыгын дагы эсиңизерге салып өтөлү. Бул жолу эми казак спортчусун алып турган болсо, экинчи орунга ээ болот. Эгер утуп ала турган жайы болсо, анда үчүнчү орунга ээ болот. Айлампа системасында бул чембирдиктеги спортчулар өздөрүнүн ийгилигин сынашууда. Дагы да болсо баарыңыздар байкап тургандай эле Темирлан Дастанов тагыраагы атандашына бир аз мүмкүнчүлүктү берип жаткандай, бирок ошол эле учурда таптакыр бош келбей жатат. Мекендешибиз экспортчуга тең бирден эскертүү. Бир сокку жатканга үлгүрдү, бирок байкагаңыздардай эле жок, кийинки аракеттер эми бул жерде сөзсүз түрдө Темирлан Дастановго упай ыйгарыш керек калабыз. Эскертүү болгон, эскертүү менен чектелип болуп турат. 2-3 эсебинде мекендешибиз атандашынан артта калууда. 35 секундда убакыт бар экендигин дагы маалымат ретинде айтып өтүшүбүз керек. Bundan кийин дал ушул Жантөре Жолдас жана Амир Абдумаминовдор дагы бири-бирине каршы көз келет десем туура болот. На первое татами приглашаются Эң акыркы 10 секунд убакыт бар. Ака до 70 килограмм. Мекендешибиз таптакыр Парвизин упай жарата албай жаткан мезгили. Тилекке каршы эми 3-чү орун үчүн ат салышат өнөт. Бирок кантсе дагы үмүт үзбөй туралы. Өзгөчө аракеттер жана беттеш убакыт соңуна келип жетти. Казакстандык Жантөре Жолдас эми Амир Абдумаминов менен биринчи, экинчи орун үчүн ат салышса, Темирлан Дастанов 3-чү орунун ээси болот. Демек, эми биз өспүрүм кыздардын ортосундагы беттешке назарыңыздарды бурмакчыбыз. Ака жана Ао кийим менен албетте он 13-14 жаштагы кыздар татамынын үстүндө бес келүүдө. Жок, казакстандык жана кыргызстандык спортчулар албетте тилекке каршы. Алгачкы эскертүү экспортчуга тең пассив аракеттери үчүн Ао кийим менен кыргызстандык балбан экендигин ортодо абдан бир жээрдүү аракеттерди биздин мекендешибиз Көк Кырчан же болбосо Ао кийим менен беттеш тартып жаткан спортчу кызыбыз өзүн көрсөткөнгө аракет жасап көрдү, бирок атандашы казакстандык спортчу бут кийимин жөнгө салып алуусун өтүндү. Андан соң калыс уруксаат берет албетте.
Жаман емес. Мекендешіміз татайымыз сыртқа шығып кетті қаршы. Дағы бір ескерту. Ескертулердің саны 4-ке жетсе атандашына ұпай қарыларына білесіздер. Андықтан олам жаман емес. Қалыстар дағы да олысо ұпай емғанына ака киімчерін спортшыға үйғарды. Қызыл киімчерін спортшыға. Жақшы деңгейдегі қорғанын жасауын тұрады азыр мекендешіміз. Ең ақырғы 30 секунд уақыт бар. Қырғыз спортшысы азырынша 3 ұпай айырмашылық менен атандашына бұл беттешті өткізіп жатқан жайы бар. Дәл бір жол есіңіздерге салып өтелі, урматтуу мекендештер, сіздер кадеттер, өспүрүмдөр жана чоңдор арасындагы каратэ ВКФ боюнча 6-чы борбордук Азия чемпионатын көрдөсүздөр. Бұл біріншілікте Иран, Таджикстан, Қазақстан, Өзбекстан, Түркменистан, Афганистан жана жергиликтүү биздин мекендештерибиздин спортчулары өз ара атсалышууда. Тилекке каршы бул беттеште кыргыз кызы атандашына утулуп калды. Казакстандык спортчуну биз кийинки баскычка жолдомо алышы менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Кейінгі спортшылар өз әрекеттерін башташты. Дағы бір жолы есіңіздерге салып өтелі. 47 килограммға чейінгі чембердіктегі спортшылардың әрекеттерін көрдөсүздөр. Чо дегенделе ака кийимменен баштаган спортчу муштудай өзүн көрсөтүп баштаган жайы бар. Бирок атандашы дагы азырынча эч кандай мүмкүнчүлүк бербей жатат. Экспортчунун тең албетте жеңиш болгон дымак абдан күч. Андыктан бардыгдар байкап тургандай эле дагы да болсо кийинки спортчу мыкты деңгээлде өзүн көрсөткөнгө аракет жасады. Бирок бут кийимин абалын иретке келтирип алыш керек. Эми гана бул спортчу даяр жана эми калыс беттешти улантууга экспортчу уруксатын берди. Кайрадан эле байкаган болсоңуздар, дал ушул ака кийим менен өзүн жакшы деңгээлде көрсөткөн спортчу Айша Мухаммеджан өзгөчө аракеттерди жасады. Буга чейин айтып өттүк. 47 килограммга чейинки чембердик 14-15 жаштагы спортчулар. Ау кийим менен беттешти өткөзүп жаткан спортчу абдан бир азырынча мыкты көрсөткүчтү көрсөтүп келүүдө. Ал эми атандашы болсо эки ұпай айырмашылык менен артта келаткандыгын дагы көрүүдөсүздөр. Мына ушул жерден эми жакшы аракеттерди жасаганга бел байлап көргөн, бирок кайрадан эле каршы чабуулдан алдын көздөй чыккан спортчу дагы да болсо атандашына эч кандай мүмкүнчүлүк бербей келүүдө. 1 мүнөт 1 секунд убакыт бар. Беттештин башталганда болгону 1 мүнөт болду. Мына ушул жерден жакшы сокку жаткан азыр Айша Мухаммеджан аракет жасап көргөн болчу, бирок Умида Айсаева дагы таптакыр мүмкүнчүлүк бербей келет. Бул чембердикте дагы спортчулар абдан аз экендигин айтып өтүшүбүз керек. 5 спортчу гана катталган.
Айша Урматбек кызы, Альнура Курмантаева, Алтынай Дүйшеева, Айша Мухамеджан жана Умида Айсаевалар ушундай деңгээлде өздөрүн көрсөтүп жаткан мезгили. Чучуклактан улам Алтынай Дүйшеева түз эле финалга жолдомо алган. Буга чейинки Альнура Курмантаева жана Айша Урматбек кызынын ортосунда беттеште Альнура Курмантаева финалга жолдомо алганын көрдүңүздөр. Мына эми бул спортчулардын арасынан жеңишке жеткен кызыбыз финалга жолдомо алат. Айша Мухамеджан Тараздан, ал эми Карабалталык Умида Айсаева бул биздин мекендешибиз экендигин дагы айтып өтүшүбүз керек. Жакшы, калыстын чечимин күтүп калабыз. 3-2 мындан жакшы деңгээлдеги аракеттер жасай алды. Ал ортодо дагы да болсо Умида Айсаевага кийинки 3 упайы каралды. Ушул 4 бусто турган калыстын бардыгы тең. Барлык спортчулар жасай алган экен. Казакстандык спортчулардын ушул жерде андан бир чыңала түшкөндүгүн көрдүңүздөр. Эскертүү. Эгупай Казакстандык спортчуга, ал эми АК кийим менен беттешке чыккан спортчуга сөзүнүн кийимин иреттеп алыш керек экендигин калыс эскертүүдө. Мен оюнча калган 9 секундда дал ушул кызыл курчан спортчу алдын көздөй кетүүгө эч кандай шашылбайт болуш керек. Жакшы, дагы бир жакшы сокку. Казакстандык спортчу бир аз жаракат алып калгандай. Айша Мухамеджан. Эң акыркы 4 секунд убакыт бар. Байкаңыздардай эле Умида Айсаева. Беш упай айырмачылык менен артта калууда. Жетеки калыстар мына эми гана иреттеп өттү упай катыштарын. Жакшы. Убакыт соңуна келип жетти. Жетеки казакстандык спортчу Айша Мухамеджан. Бул беттеште өзүнүн пайдасына чечип алгандай. Тилекке каршы Умида Айсаева бул беттеште жеңил жазасын татып олтурат. Жана финалга жолдомо алган. Эми 3-орун үчүн сөзсүз түрдө биздин мекендешибиз намыска жарап берет.